Ассалому алейкум, Ош Кабар Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандес балбандар! Биз бүгүн Кара Суу жергесинен сиздерге салам айтабыз. Кара Суудан, Марленден келишкен, жоон жолпусунан келген чоң ат сатууга чыгат экен. Сиздерге маалымат жеткирип, бөлүшүп өтөбүз. Марлен буюрса маалыматты берет. Марлен, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Кандай? Саламат, ден соолук жакшы, иштер жакшыбы? Жакшы. Аттын бийиги, күчтүүсү келген окшойт бул чыгарылышта. Аттын эми, Марлен, маалыматын берчи, жашынан баштайлычы. Кара кашкан, кашкалары дагы бир өзгөчө үзүк кашка го, пешенеде, мурдунда. Үзүк кашка. Хадистегидей. Жашы боюнча 3 жаш, ака. 3 жаш, өтө жоон нерсе экен а. Бышты экен да болгону. Болду. Мындай тишин ачсак болобу? Тишин ачсак болот. Тишини мындай калыс көрсөтүп коелу. Так. Так. Болгону бышты экен а. Болгону бышты. Наракка, ошол жака бурчу, мындай үстүлөрүн тартышка аракет кылайлы. Токтот эми, ушундай алып туруп. Мынакей, сыныны көрүңүздөр. Өтө жоон нерсе экен а бул. Бул эми аттын породасын айт. Бул аттын породасы Польша, ака. Польша. Польша. Кличка коюлган Польшанын? Черный Бумер деп кличка койгонбуз. Черный Бумер деп койдуң. Кличка койдук. Төрт туя таза. Төрт туягы таза. Төрт туя таза. Мынакей. Ден соолугу буюрса териде турат. Ооба. Ден соолугуна гарантия. Жооп бересиң. Мынакей, көрүп турасыздар. Жат жаныбар. Токтотор, токтотор. Ушундай токтотчу, мындай. Мүчөлөрүн жакындан тартайын. Бою канча чыгат, бою? Бою, ака, 1.70 болсо, 1.67, 1.66 чыгат. 65тен бийик чыгат. 1.65тен бийик чыгат. Колго жоош эле, а? Колго жоош эле. Документи кандай болду эми Польшанын? Документи жок, ака. Ушул жерде туулган Польша. А, бул жерде туулган, местный. Местный. Колго жоош элеби? Колго жоош эле. Жеп ичип териде турса, ден соолугуна жооп бересиң. Ден соолугуна калса, жооп берем, ооба. Бул минилгенби, минилген эмеспи? Ака, кам минге. Кам минге. Кам минге. Тарбия керек экен да? Ооба, тарбия керек. Келгенине канча болду эми? Же туулганына, же местный колуңарда эле Кулунда туулду? келген. Кулунда келген. Ооба. Ушул жерде туулду деп келгенби? Ушул жерде туулду деп келген. Бастырчы эми, мындай туяктарына көпчүлүк менен чогуу байкайлы. Мына, арка алдыны көрүп турасыздар. Жаккан болсо, Марлен менен байланышасыздар, туугандар. Номерлерин жазып калтырабыз. Баасыны кандай коет? Чогуу жолобуз. Ошол жерден наракка бурчу, мындай чаткаяктарын тартайлычы, Марлен. Болду, токтот эми. Мына, чаткаяктарын дагы көрүңүздөр. Үстүлөрү толуптур жаныбар, а? Үстүлөрү толуп. Черный Бумер деп өзүң койдуң. Черный Бумер деп өзүбүз койдук. Эми бунун нелерин көрсөтөбүз эми, Марлен? Минип дагы бир үстүнө чыгып көрсөтүп бересиңби? Ооба, минип дагы бир үстүнө чыгып көрсөтүп беребиз. Онда минип мындай көрсөтүп берчи. Мынакей, туугандар, көрүп турасыздар. Минип дагы көрсөтүп берсин. Марлен, ээрди койдуң, токудуң. Ээрди койдук, ака, ооба. Жоош окшойт а колго өзү. Мынакей, токуп учурда токуп минип көрсөтүп берет экенсиң да, калыс эле. Ооба, ака. Мен ого чейин мындай төрт туягын тегеретип тартып турайын, чаткаяктарыны көрүп турасыздар. Марлен, сен боюң канча чыгат? Менин боюм 1.72 чыгат. 1.72 чыгат. Башың чыгып чыкпай калат экен да будан, а? Көрүп турасыздар, азыр Марлен эми көрсөтүп, минип көрсөтүп берсе, баасына дагы чогуу күбө болобуз, туугандар. Бизден алыстабаңыздар, туугандар. Марлен мына токуп чыкты. Мына көрүңүздөр. Жакса байланышасыздар. Польша деп айтылды. Буга эми дагы тарбия керек экен, а? Ооба, тарбия керек экен. Бирок мына минилип үстүнө чыккансың. Ээр токтот. Бою мындай мингениңде вообще эле чоң көрүнөт экен, а? Бу жака бурсаң, Марлен. Токтот эми. Көпүрөк эмелерин көрдүңүздөр. Черный Бумер деп койгонмун дедиң, э? Черный Бумер деп койгонбуз, ака. Көкүрөктөрүнү мына мингенде дагы байкаңыздар. Эми Черный Бумердин баасын угайлычы. Ака, биздин айылдагылар жакшы пул берип атат бугачы. Айылда. Маданияттагыларчы. Кара Суудан эле. Кара Суудан эле. Жакшы пулга бербей атат өзүбүз. Чоң акча беришип атабы? Чоң акча беришип атат. Угайлы анда. Ака, баасын жакын эле коем, 9,5 миң доллар коем. 9,5 миң доллар. Ооба. Номерлериңи айтып өтсөң эми. 996 менен. +996 менен. 995. 995. 76 38 76. 76 38 76 номери менен байланыссаңыздар болот. Мынакей, черный бумердин мына баасы айтылды. Польша издегендер экранда көрүп турган номерлер менен байланыша бересиздер. Биз чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар.